Assalamu alaikum ardaqtu zamandaşlar, qımbatlı mekendeşlerim, salamatsızlar mı, amansızlar mı, qandaysızlar? Bugün biz sizlerge Tezkavar kanalının bu seriyasında Bişkek'teki Ağorgö konuşunan, taqtap aytqanda Ağorgö menen Pişpek Kichi rayonunun ortosunan je bolso Gagarin prospektisi menen Timur Frunze köçelerinin kesilişinen satıla turgan dagı bir üydü körsötmökçübüz. Mına uşul ıldıydan jogoru çıkkan köçö Timur Frunze. Bu trassa bolso Gagarin trassası. İki köçönün kesilişinde zapravka var. Zapravkanın mandayında mına ul burçta özüngüzdör körüp baykap turasızlar Aysulu kafesi var. Şaşlık Center. Uşul jerge kelesizler dagı kafenin artındagı köçögö ötösüzdür. Mandayda iki kabattuu katar turgan üç üydü körüp atsaŋızlar kerek. Mına uşul üylördün ortoңкусу сатууга коюлуп жатыптыр. Бул Тимур Фрунзе көчөсү туугандар, тетигизерге барып бираз солго бурулуп, до конца ылдыйга түшө турган болсо, Лев Толстой проспектисине түшүп кетсе болот. Ал жактан чыгууга да мүмкүн. Маршруттук каттамдар, автобустар бул жерден тим эле тынбай өтүп турат. Мектепке, бала бакчага, мечитке, маркетке, заправкага, кафеге баарына жакын. Андыктан назар салып көңүл буруп тура бересиздер. Мына ал жакта дом бар. Домдун короосу дагы ушул жакта. Бул жерде азыр мен сиздерге айтып өткөн 3 үй катар жайгашкан. Ушунун ортоңкусу сатууга коюлуп жатат. Үйдүн ээси менин жанымда. Азыр өзү көрсөтүп берет, өзү түшүндүрүп берет. Менин суроолорума жооп берет. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Жакшы. Ушул ортоңку үй сиздикиби? Эми туура да, ортоңку үй болуп калат ушунда. Бул сол жактагы үй, тайкенин үйү. Ошо ортосунда салынып калган да. Бул жагы тагаңыздын үйү, тайкеңиздин үйү. Балансын эмеки отдельный үй болуп калат. Баш жагы да кошулуп калган да бизге. Баш жагы. Тетиги бурч эле үйлөр бири-бирине тийип турат экен да. А так башка проблема жок. Жок, проблема жок. А так балансын отдельный дом. Полноценный отдельный дом туугандар. Эки кабаттуу үй экен. Жер канча сотик? Жер общий получается 2 сотик болуп калат. 2 сотик. 2 сотик, да. Жакшы экен да. 2 сотик. Үйдүн алдындагы короосу деле кеңири, эки унаа кенен баткыдай, бир тапчан деле баткыдай. Бир чоң каражыгач бар экен, тарак. Оң жагы кошунанын үйү, сол жагы тагабыздын, тайкебиздин үйү. Андыктан кошуналар дагы менимче жакшы болсо керек. Баштадыганда бул жерде коммуникация кандай? Эмнелер центральный? Так, канализация центральная. То есть, да, свет там все бар, плит уланган. Единственный газ кошуш керек, так эми тут договор боюнча. Так, 5 сосед договор кылса, макулдугун берсе, то есть там суммасы менен бөлүнсө где-то бир 10-15 миң болот, газды могу аркы беттен тартып берсе. То есть ал бүт даяр уже. Кошуналар менен сүйлөшүп бирге алып келсе арзаныраак түшөт. Эгер өзүңүз алып келсеңиз бир аз кымбатыраак түшөт. Ал эми сүйлөшүш керек да, тандаш керек, туура? Эми туура. А так газды алып келүү проблема эмес. Проблема деле жок. Заказ кылса, заявка жазса, Горгаз тез эле алып келип берет туугандар. Анткени аларга абоненттин көбүрөөк болгону жакшы. Үйдүн астына келип калдык. Брусчатка, евро брусчатка басылган турбайбы? Брусчатка уже да. Жакшы экен. Брусчатка басылыптыр. Бул жагы тосулуптур. Только көчө тарапка мына жерге дарбазаны гана коюп коесуздар. Болду. Дап даяр. Эки кабаттуу үй экен. Крышасы металл черепица менен жабылыптыр. Шоколад түсү. Фронтондору, суу түтүктөрү жасалыптыр. Картормуздары дагы коюлуптур. Үстүндө балкону да бар экен. Жалпы канча квадрат чыгат? Общий квадрат үйдүкү где-то 135 квадрат болуп калат. 135 квадрат? Да. Отделкасы толук бүткөнбү же бир аз иши барбы? Бир аз жумушу бар ичине. Бир аз жумушу. Внутри отделкасы бар, бир аз жумушу. Жакшы. Анда көрөлү. Биз менен чогуу болуңуздар, баштадык туугандар. Чындап кызыгып калдым. Полноценный, полный дом экен. Азыр көрөбүз. Тепкич, тепкичтен көтөрүлүп чыгабыз. Бул жерге брон эшикти коюптур. Үйгө кирип баратабыз. Бисмилла рахман рахим. Охо, тепкич сонун чыгып тур го. Лактап жылдыратып коюпсуз. Усталардын ишин бир аз улантыш керек экен, только обой иши калыптыр да, э? Да, обой эле калыптыр. Обой эле калыптыр, потолок да бүтүптүр. Люстрасы гана калыптыр, калганы бүтүптүр туугандар. Эшиктери мынандай кымбат баалуу жыгач эшиктерди алып келип коюптур. Эки кабаттуу үй, үйдүн ичи кеңир экен. Ремонтунда бир аз эле жумушу калыптыр, отоплениясы да бар экен. Азыр баарын көрүп чыгабыз. Биз прихожкага кирип келдик, ортодогу коридор. Турасы 3 метр, узундугу үйдүн узундугу менен барабар экен. Узуну бир 7-7,5 метр десек болот. Потолок гипсокартондон жасалган, дубалга шпатлевка тартылып, электромонтаждары дагы бүт баары жасалыптыр туугандар. Эми
оң тараптан бөлмөлөрдү бир чекеден көрсөтө берейин. Ага чейин эшиктер менен тааныштырып коёлу. Ручкалары, ачкыч чапкычтары бар, законный. Кымбат баалуу эшиктерди парактор менен койгон турбайсызбы? Да, да, да. А, жакшы. Келиштирипсиз. Эшиктин түсүн, гүлүн жакшы тандап алыпсыз. Бул кандай комната болду? Бул душ болду. Душ, туалет. То есть бияқты пока терекпиз, ичинечи. Бияқ уже балансын жасалыш керек да, получается, бияқ душ, туалет бир комнатада болот. А, санузел полностью шахта болот. Да, да. Туганда, көрдүңүздөрбү ички аянтын? Кухнянын аянтында эле чоң экен. Узун туурасын айта турган болсок, узундугу 3,5 метр, туурасы 2,5-3 метрге жакын. Бир терезеси бар, отоплениясы бар, кафелиши бол элек, стяжкасы болуптур. Бул санузел болот экен. Ички ажаткананы, душевойду, кир жуучу жайды, бет жуучу жайды баарын ушул жака өзүңүздөр уюштуруп аласыздар. Андан кийинки бөлмөгө башпага турган болсок, бул спальнябы, кухнябы, эмне? Кухня. А, жакшы. Таза суу киргизилиптир, канализацияга туташтырылыптыр, а? А, жакшы. Бул кухня. Кухнянын узундугу 4,5, туурасы 3,5. Төргө көрүп турасыздар. Электр точкалары да жасалган. Менимче төр жакка полностью кухонный мебель коюлса керек. А, потолок гипсокартондон жасалган, 2 тепкичтүү, только обои гана калган. Моюши кухонный обойлорду алып келип коесуздар. А так бардык бөлмөлөрдүн поло бирдей эле экен. Мындай ачык түстөгү ламинат менен жасалыптыр. Кээ бир жерлерин гана жасаш керек, плинтустарын коюш керек. Эми сол тараптагы бөлмөгө кирели. Залбы чеф? Зал да, э? Бул зал болуп атат. Залыңыз. Да. Залдын узундугу көрүп турасыздар. 5,5-6 метр. А туурасы 4,20 чыгат экен. 24 метр квадрат чыгат десек болот. Отопление бардык бөлмөлөрдө бар экен. Чугунуй батареяларды ар бир терезенин астына коюп чыгыптыр. Терезеси подоконник пластик, ак түстө. Потолок гипсокартон, ортого бир чоң люстраны койсо, обоин жабыштырса, болду, бүттү, бар даяр. Бул зал болот, конок бөлмөсү болот. Бул жерге электроточкалар дагы жасалган. Көрүп турасыздар, телевизор асып койсо дагы болчу дай окшойт. Эми тепкичке келели. Отопление печкеси каякта? Мынау эменин астында. А, ушул жерге көрүнбөсүн деп ушул жерге коюп коюпсуздар да? Түшүнүктүү. Көрүп турасыздар. Ушул 150 метр квадратка жете турган печкабы? Да, 150 квадрат. Даже мощный кутум. Ошо 150-гө жетчүдөй печка экен да, мен байкап турам. Насостору менен полный коюптур. Бул жерге сууларды да алып келип коюптур. Бул печканы ушул жерде иштетебиз десеңиздер, ушул жерде иштеткениңиздер макул. Макул, сиздер көмүр жакпаңыздар. Бирок газ келе турган болсо, газга которуп кое турган болсоңуздар, көмүр алып келбейсиздер, күл чыгарбайсыздар, от жакпайсыздар. Баары жеңил болот, баары сонун болот. Система жакшы эле курулган окшойт. Демек бул жер көрүп турасыздар, топка, тепкичтин асты, бул жагын кладовка кылып аласыздар. Эми тепкичтен экинчи кабатка көтөрүлүп чыгалы, тепкичти бүт мындай сасна заводской жыгачтардан жасаптыр. Аябай кооз чыгыптыр. Лактап койсо дагы бир. Өтө кооз жылтырап калат. Экинчи кабаттын коридордун потологу, бардык эле бөлмөлөрдүкү потолок бирдей эле жасалыптыр, э? Жакшы. Экинчи кабатта канча? 3 спальни барбы? 3 спальни, да. 3 спальни бар. Так, биринчиси. Бул жанагы залдын эле үстү экен, э? Залдын үстүнкү аянты, бул чоң спальни. Ата-энелердин уктоочу бөлмөсү. Көрүп турасыздар. Мында дагы 2 терезеси бар. 2 батарея коюлган, отопление киргизилген. Обой гана жабыштырыш керек, полу бүткөн. Бул жакта да көчө бар турбайбы? Мараходпен. Бул жагы ушул тиги тайкеңиздин үй жагы экен да. Жакшы. Эми бул жак өтөлү, 2 спальниде көрсөтөлү тургандар. Мынабул маңдайдагы түз кирген жактагы эшиктен кире турган болсок, бул дагы бир спальни турбайбы? Азыркы мен айткан ата-энелердин уктоочу бөлмөсүн ушуга которуш керек экен. Бул балкон тарап болот. Балкон тарап болуп калат экен. Балкону менен болот экен да туугандар. Мен балконду дагы эгер ачык болсо чыгып сырттан көрсөтүп коеюн. Мына көрдүңүздөр. Барьерин тосконго уже бул жагын даярдап эле койгон экен. Муну сиздер балким толук бүтүрүп ала турган болсоңуздар, түркүктөрдүн айланасын, ортосун кийин сплошной баягы алюминий же пластиковый профилдер менен тосуп алсаңыздар закрытый болуп калат. Аябай жакшы болот. Эки унаа батабы экен, бата деген. Аябай жакшы экен. Бул спальня болду. Ата-энелердин уктоочу бөлмөсү, бир терезеси бар. Күн чыгыш тарапта турат, жарык болот экен.
Турасы 3.5, узундугу 7 метр чыгат экен. 20 метр квадраттан бираз чоңураак десек болот. Полу, дуалы, потологу бар окшош. Эшиктери да окшош. Эми экинчи кабаттагы эң акыркы бөлмөгө кирени, бул детский бир шеф. Детский болот бул жакта. Детский бөлмө. Кухнянын үстүбү? Кухнянын үстү болот. Жанагы биринчи кабаттагы. Мында да бир терезе бар. Ар бир бөлмөдө жарык кирүүчү, аба алмашып туруучу мындай терезе коюлган. Кухнянын эле үстү экен бул, көрүп турасыздар. Бул экинчи кабаттагы балдардын уктоочу бөлмөсү. Баарын көрүп чыкты жана. Канча дейсиз? Байке, үйдү канча дейсиз? Чотто кызыгып атам. В общем, пока 46 000 сурап атабыз. 46 000? 46 000, да. 46 000 долларга берип саласызбы? Беребиз, буйрусуз. Чындап? Чындап. Андан да бираз соодалашсак болобу? Соодалашсак болот, конечно. Бираз түшүп бересиңер мен мындай обойду жабыштырышты, обойдун пулун түшүп бериң жок деген де. Обязательно. Түшүп бересиңер. Бираз түшүп беребиз. Ана. Вариантчы вариант. Вариант чыгым, желательно виски наличка. Наличка ба? Да, ипотека болсо, да, можем переоформить. Ипотека болсо, можем переоформить эт. Эткенге болот. Жакшы. Мага эмнеси жагат бул жерден, туугандар? Жайгашкан жери жагат. Анткени бул жер же Ак Өргө эмес, же Пишпек кичи район эмес. Экөөнүн ортосунда трассанын жээгинде эки көчөнүн кесилишинде. Маршрутка автобус көп өткөн жерде, анан абасы таза жерде. Бардык жакка удобный. Ош базарга барганга, андан сырткары Ылдыйга Лев Толстой трассасына түшкөнгө, авторынык тараптарга кетип калганга, же жогору Аларча тарапка чыкканга бардык жагына жакын. Мектепке, бала бакчага, мечитке, глобуска баарына жакын. 45-46 миң дедиңизби, канча дедиңиз? 46 000 доллар. 46 000 доллар экен. Келиңизчи мындай документти сүйлөшөлүчү. Эмне документтери бар? Жердин кызыл китеби барбы? Бар, бар. Уже полный, уже готовый, полный пакет документов. Полный пакет. Үйдүн тех паспорту да. Тех паспорт. Полный, полный. Кимге оформлен? Менин атымда. Сиздин атыңызда. Менин атымда. Жакшы экен. Сонун. Коммуникациясы туугандар, газ гана келе элек, калганы баары бар. Баары центральный. Баасы 46 000 доллар, кеми бар. Мен жыйынтыктайм. Кийинки чыгарылышта кайра сиздер менен жолугушам. Андыктан бул үй сиздерге жаккан болсо, эртерээк аракет кылыңыздар. Жайгашкан жери аябай жакты. Көрүшкөнчө. Экрандагы номерлерге чала бериңиздер, байланыша бериңиздер.